Özgün şarın aylanı ötücü yoldun kuruluşu kızı jürüp jatat. Yerine 100'den aşuun teknikalar tartılıp, 2024 yılın ayağına çeyin bütkörü talabı koyulgan. Uçurda kuruluştun alğaçkı etabında Kara Daryanın eki jegin bekemdegen 4551 metre uzunduktağı damba kuruluda. Bugünkü kündü anda işten 40% atkarılgan. Mındağı iş hareketler menen ministerler kabinetinin törağası Akılbek Japaров jerinen tanışıp çıktı. Bu yerde MPS'ke karıştı, özü taşıtın bir kariyeri var, şundan taşılı atıp. Jalpı teknikalardın sahanı, öyle taş taşıgan sahanlar 100'den aşık teknik işte atıp. Mol yerde ekskavatordan bir 19 ekskavatı işte atıp. Kranlardan 10 jaktı kran işte atıp. Negizde iş, jakşı stabilde yürü atıp. Buyursa şu maydın ayaklarında toluk. Министрлер кабинетинин төрагасынын Ошко болгон сапары Өзгөн шаардык стадионунда уланды. Аталган стадион 1970 жылдары курулуп, андан бери бир дагы оңдоп түзөдөн өткөн эмес. Эскилиги жетип, дээрлик кейиштүү абалда. Региондорду өнүктүрүү долбоорун алкагында бул стадионду толук менен оңдоп түзөө май айында башталмак болду. Eğer de stadyonu alsak, bu yerde futbolne pole ayançası remont bolot, al yerge iskustvenniy gazon salınıp, освещение bolup, oşondoy эле трибуналардагы remont bolot. Oşondoy эле bul yerge раздевалкалар, медпункт, инвентаризация, тренерский барды bul yerde курулат. Ошол эле учурда bul yerде кыргыз баягы улуттук оюндарына дагы нерселер салынат. Стадион жана ага жанаша жайгашкан орто коргон сейил багы дагы оңдоп түзөдөн өтөт. Ал үчүн жалпы 141 миллион сом сарпталары айтылды. Мындан сырткары Өзгөндөгү муниципалдык мал базардын долбоору дагы көрсөтүлдү. Бүгүнкү күндө жергиликтүү бийлик 5 гектардан ашуун жерге заманбап шартта мал базар курууну көздөп жатат. Бул күнгө чейин иштеп келген мал базар талапка жооп бербейт. Малдын саны да көбөйүп атат дегенде, бирок азыркы учурда бул биздин долбоор, анан эми кошуна ошол мал базарынын ээси жана кандай талаптарга жооп бербесе биз дагы мүмкүнчүлүк бар, акча каражатын табабыз, жерибиз турат. Бул долбоорду ишке ашырганга биз дагы уже анда биз буну жөнүндө кол кылабыз да. Өзгөн калк жыш жайгашкан район болуп саналат. Калкынын саны 200 миңден ашуун. Жаңы айланма жол Өзгөн районуна кире бериш жерден шаарга жетпей, аны сыртынан өтүп кетет. Райондун Кароол жана Ана Кызыл айылдарын байланыштырат. Бул жол кыймылынын интенсивдүүлүгүн жана жол тыгынын бир топ азайтат деп күтүлүүдө. Буга чейин да министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Өзгөн айланма жолунун курулушу менен таанышып, ишти тездетүүнү тапшырган болчу. Алмагүл Эркебайгызы, Адилбек Абдакимов, Оштв.